أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Аллах Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Урматтуу жамаат, кирип келген ыйык орозо айт майрамыңыздар куттуу жана берекелүү болсун. Баарыңыздарды ушул ыйык айт майрамы менен куттуктап, Аллах Тааладан баардык эл жерибизге, урматтуу жамаатыбызга тынччылык, аманчылык жана токчулук, молчулук сурап кетебиз. Аллах Таалам бир ай бою кармаган орозолорубузду, окуган таравих намаздарыбызды, беш убакыт намаздарыбызды жана берген битир садакаларыбызды жана башка жакшы амалдарыбызды кабыл кылсын. Ошол эле учурда жараткан Аллах Таалам пендечилик кылып кетирген ката кемчилик күнөөлөрүбүздү кечирип, баардыгыбызга эки дүйнөнүн жакшылыгын насип эткен болсун. Урматтуу жамаат, азыркы баяныбыз ошол айт күнү кандай амалдар болот, айт майрамында, айт күнү Аллах Таала пенделерине кандай кечирим кылат, мына ушул сөздөрдүн айланасында маселе кылалык. Аллах Таала баардыгыбызга туура угуп, туура түшүнүп жана жашоодо амал кылууга өзү тоопук берген болсун. Урматтуу жамаат, пайгамбар Аллах Таала Курани Каримде айтат, астагфиру биллах: «Кад афлаха ман тазакка ва закара исма раббихи фасалла, бал ту'сируна аль-хаята ад-дуня вал ахирату хайру ва абqa, инна хаза лафи сухуфи ал-ула, сухуфи Ибрахима ва Муса». Садакаллаху азим. Аяттын мааниси ушундай: «Кад афлаха ман тазакка», албетте, ийгиликке жетти ким тазаланган болсо. Ким тазаланган болсо, ал ийгиликке жетти дейт. Тазаланганда эмнеден тазаланышы мүмкүн? Ал биринчиден, ширктен, Аллах Таалага шерик кошуудан, бидат кылуудан, шарияттагы жок нерсени шарият деп тутунуудан жана дагы күнөөдөн, эл көрсүндөн, кожо көрсүндөн жана башка окшогон Аллахка жакпай турган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алып келген ыйык шариятта жок нерселерден өзүнү тыйган болсо, ошол адам ийгиликке жетти. Ийгиликке жеткени кандай? Дүйнөдө туура жолдо, жакшылыкта, акыретте бара турган жери түз бейиш болду деди. Жана Роббисинин, улуу жаратуучусунун ысмыны чын жүрөктөн жана тили менен зикир кылса, эскерсе деди. Аллах Хак Субханаху ва Тааланы зикир кылып эскерсе жана фасалла, ошол намаз окуса деди. Намаз окуса дегени ошол айт намазыга такбир айтып, айт намазыга турса. Эми караңыздар, Аллах Таала ийгиликке жеткен адамды айтып келе жатып, кайра сөздүн нугуну бир аз башка жака буруп жатат. Эми караңыз, ийгиликке жетти ким жараткан Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн күнөөдөн, ширктен, текеберликтен, жаман кулк мүнөздөрдөн өзүнү тазалап, жакшы болгон болсо жана дагы Роббисинин ысмыны тили жана жүрөгү менен чын ыкластан зикир кылган болсо жана намаздарыга бекем болуп, намазын окуган болсо деди. Эми пенделерим, силер дүйнө жашоосуна кызыгып кетесиңер, таасирденип кетесиңер дейт. Пенде экенбиз, дүйнөнүн утурумдук кызыкчылыктарына, утурумдук адамды азгыруучу нерселерине биз көбүн эсе берилип кетет экенбиз. Эми Аллах Таала айтат: ошондой болгон соң, пенделерим, силер билип койгула, акыреттеги бактылуулук чыныгы бактылуулук, акыреттеги жакшылык чыныгы жакшылык, акыреттеги ийгилик чыныгы түбөлүк калуучу жакшылык дейт. Бул дүйнөдө канча таасирденбе, бул дүйнөдө канчалык Роббиңди унута турган деңгээлге түшүп, канчалык азгырылбагын, канчалык ийгиликтерди ошонун негизинде багынтырбагын, бирок дүйнөнүн ийгилиги, дүйнөнүн кызыкчылыгы, дүйнөдө сени кызыктырып, өзүнө байлап алган нерселер, алар утурумдук, бир күн эмес, бир күн жок болот, кетет. Ошондуктан сен дүйнөгө көп алданбагын, дүйнөдө сени азгырып кала турган нерселерге көп алданбай, балким акыретти эстегин. Акырет жашоосу чыныгы жашоо, акыретте сен бактылуу болгонго умтулгунуң деди. Жана албетте, ушул нерселердин баардыгы эмне, мурунку, оболку өткөн баракчаларда бар эле. Алар сухуфи Ибрахима ва Муса, Ибрахим алейхиссалам жана Муса алейхиссаламдын баракчаларында бар эле. Урматтуу жамаат, Кутубу самауия деп айтылынат. Асмандан түшкөн китептер, булар төрт чоң китеп болсо, жана дагы 100 баракча бар. Ошол төрт улуу китептин бирөөсү Муса алейхисаламга түшүрүлгөн. Муса пайгамбарга китеп түшүрүлгөнгө чейин баракча түшүрүлгөн эле. Ошол баракчаларда Ибрахим алейхисаламга 50 баракча түшүрүлгөн. Ошол баракчаларда дагы ушул маалыматтар бар эле. Мындайча айтканда, о пенде заты, дүйнөгө көп берилбе, дүйнө бул бир күн эмес, бир күн сенин башыңдан да калат. Өзүң аздектеп, Кудайды унутканга чейин барып, ушундай ыйык туткан нерселериң баары калып калат дагы, сен өзүң жып жылаңач, ак кепенге оронгон бойдон, эч нерсеси жок. Керек болсо, ошол сен оронгон ак шейшеп чөнтөгү деле жок сала турган эч нерсе. Ошон үчүн түз эле кетип каласың. Ошондуктан акыреттин бактылуулугуна аракет кыл деп, Аллах Таала мурунку китеп жана мурунку баракчаларда эле эскерип койгон экен пенделерине. Урматтуу жамаат, мына ушул аяттан биз чыгып келе турган болсок, биз бүгүн ыйык орозо айт майрамында турабыз. Ошондуктан мына бир ай бою орозо кармадык. Күндөрү таравих, күндөрү орозо кармап, кечелери таравих намаздарды окудук. Жана дагы колдон келишинче Жараткан Аллах Таалага жалынып, жалбарып, о Жаратканым, мени кечир деп жалынганга, жалбарганга аракет кылдык. Эми Аллах Таалам ошол нерселерди кабыл кылган болсун. Эми ошолордун натыйжасында Аллах өзү майрам кылып берген ыйык орозо айт майрамына жетип келдик бүгүн. Мына ошол майрамда турабыз. Майрам кандай болуш керек? Биринчиден, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Иза сому шахра рамадана», пенделер, бул үммөт, бул мусулмандар Рамадан айынын орозосуну кармашса, ва харажу иля айдихим, анан Рамазан айы бүткөндөн кийин мына ушул бүгүнкү күндөгүдөй баары мечиттерге жыйылып, айт намазын окуюн деп мечиттерге жыйылган кезде, якулуллаху таала, Аллах Таала айтат: «Я малаикати», эй менин периштелерим, жер, асман, кайсыл жерде кандай гана периште болбогунун баардыгын угуп койгула. Куллу амилин ятлубу ажраху, ар бир ишчи өзүнүн ала турган эмгек акысыны талап кылат. Ва ибадилладина сому шахрахум ва харажу иля айдихим ятлубуна ужурахум. Ал эми менин пенделерим бир ай бою жегенден, ичкенден, башка нерселерден тыйылып орозо кармады. Орозонун кечке жетип, ооз ачарга жеткенде кайра бир аз күч алып, ооз ачар кылып, анан кайра эмне кылды? Таравих намаздарды окуду. Ошондой улуу амалдарды кылган соң, эми алар бүгүн айт намазга келди менин үйлөрүмө, мечиттерге. Эми алар менден ала турган соопторуну талап кылып жатышат деди. Караңыздар, демек, бир ай бою орозо кармадык, анан кийин айт күнгө келгенибизде Аллах да бул ушуну туюнтат экен да: эй Аллах, сенин өкүмүң болгон орозону кармадык, ал бизге кыйынга турду, ал оңой болбоду бизге. Орозо кечке жетип эле оозду ачып жатып албастан, дагы биз хатмы курандарга катыштык, дагы тахажжуд окудук, аны менен биргеликте канча деген маңдай терибиз менен тапкан акчаларыбызды сарптадык сен үчүн, эй Жараткан Аллахым. Ошондуктан менин мага бере турган, мага убада кылган соопторуң кана, бергиниң эми деп биз суранып келгенибиз ушул экен. Таксырларым, таң заарлап, баамдаттан кийинки биринчи ишибиз эмне болду? Жуунуп таранып, таза кийимдерди кийинип, атырларыбызды себинип алып, мисктерибизди себинип алып, тиштерибизди мисвактар менен тазалап алып, биринчи эмне болду? Жайнамаздарыбызды колго кармап алып, Аллахтын үйүнө «Аллахым, бир айлык кылган эмгегимдин сообу кана?» деп келдик да. Мына ушул отурушуңуздар, мына ушул отурушубуз ошол нерсени айгинелеп турат экен. Мына ушундай болгон соң, Жараткан Аллах Таала эми кандай кылат? Караңыздар, Жараткан Аллах Таала «Макул, келсең, кош келипсиң, пендем» деп мынтип отура бермек беле? Ал эмне кылат, эми көрөсүз. Караңыз, Аллах Таала айтат: «Эй периштелерим, эй периштелерим, силер күбө болгула, күбө болгула, мен алардын күнөөлөрүнүн баардыгын кечирип салдым», — дейт. Жараткан Аллах Таала айтат экен: «Эй периштелерим, силер күбө болгула, ошол пенделеримдин баардык күнөөлөрүн кечирип салдым, эч нерсе калтырбадым». Эч нерсе калтырбай кечирдим дейт экен. فينادي مناد, анан ошондон кийин бир жарчы жар салып мындай дейт, кыйкырат. Албетте, ыймандуулар ыйман кулагы менен угат, ыймандуулар ыйманы менен сезет буну, ошол кыйкырыкты. Эмне дейт экен? يا أمة محمد, эй, Мухаммад алейхиссаламдын бактылуу үммөттөрү, бир ай бою орозо кармап, нафсини тыйгандар, кечелери уйкусу келсе дагы нафсиге берилип жатып албастан Куран хатымга катышкандар, күндүздөрү иштеп, эмгектенип тапкан акчаларынан битир садака бергендер, ооз ачар бергендер, колундагы мүмкүнчүлүгү барлар зекет бергендер, эй, бактылуу үммөттөр, ارجعوا منازلكم قد بدلت سيئاتكم بالحسنات. Силер эми айт намазга келдиңер. Айт намазга келип, отуруп алып, сап сап катар тизилип, Жараткан Аллах Тааладан бир айлык эмгегибиздин сообуну бер, биз сенден суранабыз дедиңер. Аллах Таалам баардык периштелерди күбө кылып туруп, пенделерим, баарыны кечирдим силерди деп айтты. Эми, эй, ошол үммөтү Мухаммад, силер эмне кылгыла? Үйлөрүңөргө кайткыла. قد بدلت سيئاتكم بالحسنات, күнөөңөр кечирилип, кечирилген күнөөлөрүңөр соопко айланган абалда. Урматтуу жамаат, муну жерге Роббибиздин мээриминин чексиз экендигине, Жараткандын ырайымынын кенен экендигине бир назар салыңыз. Эмне деп жатат? Кылган күнөөлөрүңөр кечирилди. Эми аны менен эле токтоп калбастан, ошол күнөөлөрүңөр соопко айлантырылды, соопко айлантырылды. Эми ошол абалда силер эмне кылгыла? Үйүңөргө кайтып бара бергиле дейт экен да. Азыр намазды бүтүп алып, шүгүр кылып, такбир ташриктерди айтканда, Аллах Таалага шүгүр кылганыбызда, күнөөлөрүбүздүн баары кечирилген абалда акырын намаздан кийин таркап кете берет экенбиз. Эми فيقول الله تعالى, Аллах Таала айтат экен: يا عبادي, о менин бактылуу пенделерим, о менин сүйкүмдүү пенделерим, صمتم لي, менин үчүн гана орозо кармадыңар. Ошол мен үчүн 12, 15, 16 саат алсырап калсаңар да, ушундай белди бекем байлап, кечкече жетишим керек деп, жебестен, ичпестен, адал тамагыңарды, адал суусундугуңарды дагы жебестен, ичпестен кечке чейин сабыр кылдыңар менин үчүн. وأفطرتم لي, жана менин үчүн гана ооз ачтыңар. Ооз ачарда وأفطرت, эй, Аллахым, сенин ыраазычылыгың үчүн ооз ачар кылып жатабыз дебедик беле? Ошон үчүн менин ыраазычылыгым үчүн ооз ачар кылдыңар жана فقوموا مغفورا لكم, күнөөлөрүңөр кечирилген абалда ордуңардан туруп, үйүңөргө бара бергиле деп айтат экен Аллах Таала. Мындан өткөн чоң майрам жок биз үчүн, мындан өткөн улуу майрам жок биз үчүн. Майрам ислам түшүнүгүндө кандай болуш керек? Майрам деген сөз Аллах Тааланын бир өкүмүн аткарасың, таксырым. Аткаргандан кийин ошону Аллах Таала: ошол өкүмдү аткарууга жардам бердиң го, Жаратканым, эми сага шүгүр болсун деп, ошодон кийин шүгүр иретинде Аллах Таала өзү өлчөп жана өзү көргөзүп, пайгамбары аркылуу түшүндүрүп койгон шариаттын негизинде мына ушундай майрамды өткөрүү, ушуну майрам деп айтат. Демек, урматтуу жамаат, мына ошол келип, Рамазан айынын аягында айт күнү келип, намазга чогулуп, мына ушул абалыбыздын баардыгы эмне? Аллах Тааладан кадимкидей: Аллахым, бизге бир айлык эмгегибиздин үчүн сообубузду бер деп суранып келгендигибиз жана биздин дагы күнөөлөрүбүздүн кечирилген экендигини жарыяланган бир абал болуп эсептелинет экен. Эми караңыздар, урматтуу жамаат, биз мындан 2-3 күн мурдагы жума баяныбызда дагы орозо битир жөнүндө өтө кеңири түшүндүрдүк эле. Дагы бир жолу эскертип айтып коелук ошону. Караңыздар, ар бир инсандын орозосу, кармаган орозосу жер асман ортосунда кабыл болбогон абалда токтоп калат экен. Анан ошол орозо кармаган адам орозо битирди берсе, анан кийин ал орозо битирдин берекеси менен анын орозосу кабыл болот экен. Ошондуктан мына айт намаз окулганга чейин орозо битир бере электер берип калгыла, андан кийин жүрбөй калат. Андан кийин жүрбөй, ким бере элек болсо, берип калгыла. Намаз бүткөндөн кийин берсеңиз, жүрбөйт. Кечиктиргениңиз үчүн балким күнөөкөр болуп каласыз. Бере электер берип койгула, бул сиздерге эскертүү. Эми караңыздар, Анас ибн Малик деген сахаба радиаллаху анху мындай дейт: «Лил муъмини хамсату а'яд». Момунда беш майрамы бар дейт. Момундарда улуу майрам, эки майрам болот: Орозо айт майрам жана кайсы, Курман айт майрам. Эки улуу майрам бар. Андан сырткары бизде дагы беш майрам бар дейт. Эмне? «Куллу яумин ямурру алал муъмин ва ла юктабу алейхи замбун фахува яуму ид». Күнөөсүз өткөргөн ар бир күнүңдүн өзү майрам дейт. Субханалла. Кайсы күн беш убакыт намазды окуган болсоң, кайсы күн сен жараткан Аллах Тааланы эсиңден чыгарбастан зикир менен, дуа менен, амал менен өткөргөн болсоң, адал эмгек менен, жакшы ниет менен өткөргөн болсоң, сен, демек, сен үчүн ошол майрам болду. Экинчиси: اليوم الذي يخرج فيه من الدنيا بالإيمان والشهادة والعصم من كيد الشيطان فهو يوم عيد. Момун киши Аллах берген өмүрдү жашаган соң, акыр аягы өмүр суусу бүткөндө, бул дүйнө менен кош айтышып баратканда, ыйман менен шахада келмесин айткан абалда, шайтандын азгырыктарынан, айла амалдарынан аман эсен кутулуп өтүп, ыйманы менен бул дүйнөдөн кош айтышкан күнү мусулманга чыныгы экинчи майрам ошол болот экен, чыныгы майрам болот экен ошол. Ошондуктан Аллах Тааладан сурайлык: «О Аллах, күнөөсүз өткөрүүнү күндөрүңдү насип кылгын, эч кандай күнөө жазылбастан өтсүн», — деп. Экинчиси: «О Аллах, ушул күнүм бүтүп, акыр аягы бул дүйнөнү таштап, аркы дүйнөгө, чыныгы бара турган жайыма баратканда ыйман менен кетүүдү насип кыл», — деп дуба кылыш керек. Үчүнчү майрам: اليوم الذي يجاوز فيه الصراط ويأمن من أهل القيامة. Эми үчүнчү майрам: кыл көпүрөдөн аман эсен, буту тайбастан, тозокко түшүп кетпестен аман эсен өтүп кеткен күнү мусулман үчүн чыныгы үчүнчү майрам дейт. Субханалла. Ал кыл көпүрө ал оңой эмес, таксырларым. Ал кыл көпүрөдө бут бекем болуп тайбаш үчүн бүгүн мээнет кыласың. Бүгүн караңгы күн болсо дагы, тайгак жол болсо дагы, чыла ылай жамгырлуу күн болсо дагы, мечитке жүрөк менен байланып, кадам менен басып келесиң. Мына ошол кыйын болсо дагы, ушул жүрөгүңө жакпаса дагы, Аллахтан жакшылыкты үмүт кылып, алакан жайып жакшылыкты сурайсың. Мусулман баласыга негизги эки улуу майрамдан башка дагы майрамдары бар экен. Анын төртүнчүсү: «Бейишке кирген күнү дагы бир майрам болот экен. Бейишке. Мына дүйнөдө ар бир дубада «О Аллах, бейишке насип кыл барышты» деп биз дуба кылдык эле. Ата энебизден дуба алсак, Алла, ата эне дүйнөдө ийгилик болсун, акыретте бейиш болсун деп бизге дуба кылды эле. Ар бир көз ирмемде биз Аллахтан бейишти сурадык эле. Эми ошол көптөн бери, бир өмүр бою канча мал, канча жан, канча убакыт, канча энергия, канча күн, канча түндөрдү курман кылып жетип барган бейишке, ушундай жаркыраган бейишке кирип барган күнүң сен үчүн, субханалла, улуу майрам болот экен, улуу майрам болот экен. Ошон үчүн Аллах Таала ошол улуу майрамдарды жашаганды насип кылсын. Бешинчиси, бешинчи майрам: اليوم الذي ينظر فيه إلى ربه فهو يوم عيد. Бейишке кирген соң, дүйнөнүн азгырыгынан, дүйнөнүн кызыкчылыктарынан, утурумдук азгырыктарынан, баардыгынан аман эсен кутулдуң, күнөөсүз жашадың, күнөөсүз өткөрдүң күнүңдү мээнет кылып, анан бул дүйнөдөн ыйман менен көчтүң аркы дүйнөгө. Андан кийин бардың, сырот көпүрөсүнөн чагылган чаккандай өттүң. Анан Аллах таква пенделерине эч бир көз көрбөгөн, эч бир кулак укпаган укмуш береке, укмуштай көздүн жоосун алган кереметтерди жасап койгон бейишине кирип бардың. Кирип барган соң бейиштин дагы эң жогорку деңгээли болгон, балким бейиштин неаматтары дагы анын алдында эч нерсеге арзыбай калган, жөп жөнөкөй болуп кала турган улуу бир неамат, чыныгы майрам бар. Ал кайсыл десе: ан-назар ила раббихи, жараткан Аллах Тааланын нур жамалына кароо. Жараткан Аллах Тааланын нур жамалына караганда. فينسون النعيم إذا رأوه. Эме, бабабыз Сиражиддин ал Оши өзүнүн Бадул Амали аттуу, акыйда, тавхид аттуу китебинде ушундай жазат. Эмне дейт? فينسون النعيم إذا رأوه. Ошол пенделер бейишке кирген соң, жараткан Аллах Тааланы көрүп, бейиш неаматтарын унутуп калышат дейт да. Субханалла, ушунчалык керемет болот. Ошон үчүн وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Ушундай жүздөр бар, алар кыяматтын күнү жүзүнө Аллах Тааланын Роббисине карайт дейт. Роббисине караган жүздөр деп Куранда келет. Жана дагы إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون. Силер, о үммөттөрүм, кыяматтын күнүндө, эртең бейишке киргенде Роббиңерди 15ке толгон айды кандай көрүп турсаңар, ошондой көрөсүңөр дейт. Ушундай жаркыраган көрөсүңөр дейт. Бирок Аллах Тааланы көрүү ал өзүнчө бир акыйда маселеси, ишеним маселеси. Бул кандай? Ал жерде образ жок, масафа деп коет, аралык жок, тарап жок. Жана өзүгө ылайыктуу ошол күндө Аллах кандай көрүштү насип кылган болсо, ошондой көрүү бар. Бирок ушуну көрүш керек: бир тараптан же кандайдыр бир образда, же кандайдыр бир сүрөттө эмес да. Бул ушундай бир ишеним маселеси экен. Аллах Таала мына ушул орозону кармашты насип кылды, беш убакыт намазды окуганды насип кылды. Мына бүгүн айт намазын окуйлу деп, айт намазга келүүдү насип кылды. Мына азыр беш майрам жөнүндө сөз болду, ушул беш майрамды жашаганды насип кылды. Эми Аллах Таалам чындыгында дүйнө акырет жакшылыгын бизге берген болду, альхамдулилля. Ошондуктан, урматтуу жамаат, аалымдарыбыз айтышат эми дейт: силер дейт, ушул кашыктап жүрүп чогулттуңар соопту дейт. Кандай дейсиздер ошого? Кашыктагандан дагы кыйын болуп кетпедиби, эй? Кашыктагандан уйкуң бышпайт да, бир намаздан экинчи намазга же болбосо жумуштан ал жака. Эми караңыздар, Вахаб бин Мунаббах деген айтат: إن إبليس عليه اللعنة يصيح في كل يوم عيد فيجتمع أهله عنده فيقولون. Эй, адамдар, билип алгыла, ар бир айт күндөрү Иблис шайтан алейхиллана өзүнүн армиясыны, аскерини алдыга чогултат, катуу кыйкырат. Ушунчалык катуу кыйкырганда, бүтүндөй шайтандар шайтандардын чоңунун алдына тизилип, жыйылып калат. Анан алар келет. Келгенде: «О, биздин чоңубуз, сизге эмне болду, мынчалык кайгырып турасыз?» — дегенде: «Муну пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын үммөттөрү, Аллах Таала тарабынан буларга жалпы кечирим жарыялады, баардыгын кечирип жиберди», — дейт. «Ошого, — дейт, — мен ушунчалык, бул адам баласы Аллахтын алдында сооп алып, күнөөсү кечирилгенде, шайтан өрттөнүп кетет экен да, ушунчалык катуу бир өкүнүп, кызганып, ичи күйдүү болуп кетет экен». Анан айтат экен: «Силер ушул айт күнү буларды эми катуу азгырышыңар керек. Ошончалык азгыргыла, булар ошол баягы бир ай бою түнү күнү мээнет кылып, кашыктап чогулткан соопторун эмне кылып алсын, бир күндө чачып жок кылып алсын», — дейт экен. Анан шайтандар бүт жака тарап кетет экен дагы, эмне кылат экен? Азгыруу менен алек болот экен. Ошого, эй, бир тууганым, сен орозо деген улуу мектептен жаңы эле чыкпадыңбы? Жаңы эле чыкпадыкпы биз орозо деген улуу мектептен? Ал кезде биз адал нерсени дагы жебейт элек. Эмнеге? Орозо элек. Эми адал нерселерди жейли, бирок арамдан өзүбүз сактайлы, намаздарга бекем бололу, дубага бекем бололу, Роббибизди көп көп эскерели, зикир кылалы. Жана дагы ата энебизге айт күнү ата энебиздин дубасын алалы. Көзү өткөн болсо, бир жакшылык кылып, бата тилеп, куран окуп, сообуну багыштайлы. Туугандар менен айттап, айт маарек кылып, белек алды берди кылып айттайлы. Бүгүнчө бир күнгө соодаларды, контейнерлерди жаап эле коелу. Бир туугандар, жаш балдарыбызды сүйүнтөлү. Бейиште бир эшик бар, анын, бейиштин бир эшигинин аты сүйүнүч, кубаныч эшиги дейт. Андан жаш балдарды сүйүнткөндөр гана кирет дейт. Ал кандай десе, айт күндөрү аларга кичине бир конфет берип, кандайдыр бир белек бекче берип, кубантып, үйдү, дарбазаны кенен ачып, алдыны шыпырып, үйдө дасторкон жайып, ушундай бир майрамдык маанай кылып, кедей кембагалдарга жардамдашып коюп, ушундай бир дүйнө жашоосуну, бизди намаздан жана башка нерселерден алып койгон, азгырган ушул дүйнөнү унутуп, бир күнгө да болсо акыретти эстеп, Роббибиздин жакшылыгын эстеп, жакшы бир майрам кылалы, иншалла. Аллах Таалам майрамыңыздарды куттуу жана берекелүү кылсын. Демек, биз. Убактыбыз деле келип калды окшойт, урматтуу жамаат. Акырындык менен намаздын эрежелериге өтө берет окшойбуз. Айт күнү кылына турган амалдарга кыскача токтололу. Айт күнү биринчи беш убакыт намазга бекем болобуз, жамаат менен окуганга. Экинчи, ушунчалык этият болобуз, бир айлык кашыктап чогулткан даража сооптарыбызды жок кылбаш үчүн, жок кылып албаш үчүн өтө этият болобуз кийинки айтка чейин, кийинки айт күнгө чейин. Эми ошону менен биргеликте ата энебиздин ак батасын алабыз, достор менен баягындай баарлашабыз, анча мынча таарынычтар болсо, баарыны кечиребиз, кечиришебиз. Андан кийин балдарды сүйүнтүрөбүз, өзүбүздүн үй бүлөбүздү сүйүнтүрөбүз, куттуктайбыз бири бирибизди. Аны менен биргеликте күнөөлөрдөн толугу менен алыс болобуз. Мына ушундай кыла турган болсок, бизде майрамдык маанай болот. Эми майрам күндөрү Аллах субханаху ва таала өтө көптөгөн адамдардын күнөөсүн кечирип жиберет, өтө көптөгөн адамдардын күнөөсүн кечирип жиберет. Ушу күнөө кечирилген абалда дуба дагы түз кабыл болуп калат бат элечи. Ошого элибизге, жерибизге, мекенибизге, бүтүндөй жер бетиндеги мусулмандарга, дүйнөнүн чыгышынан батышына, түндүгүнөн түшүндүгүнө чейин канча мусулман бар болсо, Аллах Таалам оорусуна шифа бер деп дуба кылалы, ырыскысыны кенен молчулук кыл деп, зулум чегип жаткандарды Аллах Таалам өзүң сабыр бер, зулумдан куткар деп дуба кылалы жана башка жакшылыктарды тилейлик. Бейиштин төрүсүндөй болгон мекенибизге Аллах Таалам биримдик, ынтымак бер деп жана башка жакшылыктарды каалап, иншалла, дуба кылалы. Аллах субханаху ва таала баарыбыздан ыраазы болсун. Урматтуу жамаат, мына ушуну менен баяныбыз аяктады. Иншалла, сиздер менен кийинки айттарда, жумаларда, сабактарда жолугушканга чейин баарыңыздар амандыкта болуңуздар.